Көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине кирген өлкөлөрдүн президенттеринин саммитине Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев төрагалык кылды. Жыйында соода экономикалык, социалдык жана маданий мамилелерди бекемдөөгө бардык аракеттер жасалары айтылды. Дальнейшего развития СНГ позволит нам совместно достичь новых целей в приоритетных направлениях. КМШ мамлекеттери арасында мамилелерди чыңдоону күчөтүү зарыл. Биз уюмдагы мамлекеттер менен соода саттыктын көлөмүн 20% чейин жогорулаттык. Келе жаткан жылы маданий, массалык, спорт боюнча байланыштарды дагы бекемдеп, пандемиядан улам өтпөй калган иш-чараларды жандантууну көздөп жатабыз. Андан кийин сөз алган Азербайжандын президенти Илхом Алиев Армения менен болгон куралдык кагылышууга токтолуп, анда айрым маалыматтар бурмаланып берилди деп билдирди. Для Азербайджана это война отечественная, освободительная. Для Армении это война захватническая, оккупационная. Карабахтагы куралдуу кагылышуу Азербайджан мамлекети үчүн атамекендик согуш болду. Ал эми армяндар баскынчылыкта оккупант болгонун тарых көрсөттү. Согуш маалында көп жоготууга дуушар болдук. Куралдуу кагылышууну токтотууга биз дайым даяр экенибизди билдирип турдук. Конфликт аскердик саясий чечим менен гана аяктады. Жогордагы куралдык кагылышуун токтотууга орус лидери Владимир Путиндин кошкон салым айтылды. Илхом Алиев регламенттен аша сүйлөп, ал куралдуу конфликттен кийин дагы айыл шаарларды тыптыйпыл кылып талкалап, артынан баарын өрттөп кеткен Армениянын армиясын Пашинян эмес, ага чейинки президенттери түзүп кеткен деп билдирди. Азырынча жоготуулардын баары эсептелип бүткөн эмес. Ал Карабахты кайра калыбына келтирип, гүлдөгөн аймакка айлантарын билдирди. Бүгүнкү жыйынга Армениянын президенти катышкан жок. Орус лидери Владимир Путин дагы 2020 жыл өтө оор жыл болгон айтып, анда пандемияга каршы күрөшүүдө КМШ мамлекеттери бир турганын баса белгиледи. Следующий, как известно, 2021 год. 2021 жыл архитектура жана шаар курулуш жылы деп жарыяланды. Биз андан кийинки жылды өнөрчүлүк менен маданий мурастар жылы деп жарыялоону көздөп жатабыз. СССР'га кирген ар бир мамлекеттин бай тарыхый мурастары бар. Биз баарыбыз котормочусуз орток орус тили менен сүйлөшүп жатабыз. 2023 жыл орус тилине арналат. Каждого народа бывшего СССР. Кыргызстандын атынан президенти милдетин аткаруучу Талант Мамытов катышты. Ал 2021 жыл КМШ'нын мааракелик жылы экенин белгилеп, шериктештиктин тарыхый маанисине жана анын дүйнө коомчулугундагы ордуна токтолду. Таких непростых условиях именно интеграция в рамках СНГ. Пландык советтик экономика менен тыгыз байланыштуу болгон өлкө экономикасы эптеп жашап кетүү чегине жеткен. Мындай кыйын шартта дал ушул КМШ алкагындагы интеграция Кыргызстанга ошол кездеги экономикалык кризистин оор кесепеттерин жеңип чыгууга жана өлкөдөгү социалдык туруктуулукту камсыз кылууга өлгө болгон. Мындан сырткары Кыргызстан ЖККУ, ШКУ, ЕЭП, КМШ сыяктуу интеграциялык биримдиктерге мүчө болуу менен ар дайым бул уюмдардын ырааттуу өнүгүшүн жана кеңейүүнү ишин колдоп келген жана колдоп келе жатат. Мамлекет башчынын милдетин аткаруучу коронавирус инфекциясы пандемиясынын кесепеттери акыркы 10 жылдагы эң оор чыгымдарга алып келгенин баса белгиледи. Талант Мамытов Орусия, Казакстан жана Өзбекстан жетекчилерине коронавирус менен күрөшүүдө көрсөткөн колдоолору үчүн ыраазычылык билдирди. Эмдиги жылы КМШ саммитине Белоруссия төрагалык кылат. Гүлмира Мүтәлиева, Бакыт Кошалиев, 5-канал.